Karaca-Çerkes Respublika spetsoperasiyasının zamanında Donetsk'te ölgen sabilerini eske düşürdü. Karaca Alan Halk Cemaat Birleşini Çerkes Şaharda bölümüne canlı tamada ayrıldı. Karaçayını eski ellerin biri Kurzuknu başında 35 metrelik kala işlenirdi. Республикада шахмат ойынланы эрешүлеринде Карача шахматисте 3-1-чи, 1-3-чү орунга ие болуп калганланы артта койгандылар. Ассаламу алейкум, хурметтүү жамаат. Эфирде жаңылыктар, студияда Жуккалан Руслан. Бизне республикада Хорламны паркында Донецк республикада спецоперацияны заманында өлген сабилени эске түшүрүүгө аталган жыйылуу болду. Ол жаш адамларга караган министерствонун күчү була куралган эди. Спецоперация башланганлы 2014 жылдан бери Донецк республикада 300ге жуук саби өлгөндө. Жаралы болгонлардын саны 1000ге жууклашады. Биздин республикада жаш адамларды жаклаган министерствонун бүгүн эткен иши ол кыйын күнлөрүн эсибизге салады. Украиначылар түз жашаганларга ок топ атканлары, күнөөлөрү болмаган адамдардын сабилени да жазыксынмаганларын көргүзөдү. С началом русской весны на Донбассе с 2014 года фашистский киевским режим начал активно обстреливать мирные регионы Донбасса. Цель их была понятна. Как можно больше жертв среди мирного населения, посеять панику и обратить людей в бегство. Слишком высокую цену народ Донбасса заплатил за свою свободу. 239 несовершеннолетних погибло с 2014 года. Украина была спецоперацияны башлагалы көп адам өлгөндө, алан ичинде сабийле. Күнөөлөр болмаган мүлөкчүклече көзүңө көргүзсөң деген жаман калга түшөсүң. Бүгүн биз Донбасста өлгөн сабийлени эске түшүрөйүк, мурдарларга рият этейик деп жыйылганбыз. Карача-Черкес Республиканы башчысы Темрезан Рашид кесинин телеграм каналында жазганга көрө, биздин республикадан Донбасска барган жашла эресени жаңы регионларын жаклайдыла. Биздин улуу күчлүү куралыбызды жаудан саклайдыла. Жанкөздөнүн Медина Мукафринат, жаңылыкла Черкес шахар. Карача Алан Халк Жамагат организацияны Черкес шахарда бөлүмүнө жаңы тамада сайланды. Энди аңга медицина коллежге көп жылланы тамадалык этип турган Эртуулан Рашид башчылык этерикти. Аны сүндөн толура хапар Халкештан Зумуратнын репортажында карагыз. Карача Алан Халк Жамагат организация куралгалы 12 жылдан атылайды. Ол заманнын ичине аны курамына киргенле көп пайдалуу жумуш бажаргандыла. Ата-бабаларыбызны аты була куралган жамагат организацияны күчү бүлө, аны кайгыруу була милletibizni көп жарсуу жумушу да түзөлө барады. Аны хар районда бөлүмлөрү бардыла. Ал хар бири да кеслеринин жерлеринде иштерин мактаулуу толтурадыла. Бизге керекти биринчиси жаш төрүнүн жумушларына, ана тилин сакларга. Бүгүн жаш төрүбүз көрөсүз, телибиздин утуп барады. Эң биринчи жумушубуз ана тилин сакларга. Аны үчүн була бизни конкурс этерли, алан халкта жер-жерде отделенияларыбыз. Андан соң маданиятыбызды сакларга кайдам, аны үчүн була көп түрлү жумушту этиреди. Андан соң тарыхыбыз, тарыхыбызды и дагы да бу патриотизм. Аллах айтса, миллет ба иштей, миллет ба немете барабыз, эшик ачыкты. Кошулурга деген мен да бир жок ба болушалык мамилетиме мен да бар булай бир айтар жатым деген да келигиз кошулугуз бирлешейик иштейик. Өткөн ыйыкта Черкесск шаарында Карача Алан Халк Бирлештигинин бөлүмүнүн жыйылуу болду. Анда тамада сайладыла. Эмде бөлүмнү 3 жылдын ичинде этилген ишине бага бердиле. Бирлештигинин тамадасынын борчуларын толтурган Боташлан Сүлемен арт 3 жылдын ичинде бажарылган жумуштун үстүнөн жыйылганларга хабар айтты. Ара шаарына, Черкес Ара шаарына Карача Алан Халк деп бөлүмү барды. Аны конференциясы болады. Ол конференцияда биз тамада дайырык, отчет бердик, биз да тамада дайырыкпыз и алыбызда 5-чи съездибиз барды 24 августта ол съездге делегатлайрыкпыз. Ол да асламысы бүгүнкү жыйылганыбыздын маанасы. Вот. Булай да айрылгандан соң саатта
районланы барында да айырып бошағамыз, конференция өтіп бошағамыз, ма бу ара шахарды өте туғанымыз ма бүгін олды. Эм мағаналы ішуа конференцияны олды. Конференциядан сұра СИЕСКЕ біз уже программа біз ба, жаңын ұстауы біз ба, келлік біз, анда тамада да айырық біз, жаңын советті айырық біз қайдам. Аңа көре, программа бізға көре жұмышыны, мұннан әрін түші жылға незі жұмыш етерге бізіне, ана айырық біз. Алайтта Черкес шахарда бөлімге жаңы тамада сайладыла. Жиылғанда адамла бар да бірден чөпні ұлы іш сынамы болған, көп жылланы Республиканы медицина колледжінде тамадалық әткен Эртулан Раштыны сайладыла. Сау болыңыз, сөйлергенізге. Айдам тыңғалы бағыз, қалғызымын білмеймі, қаруғын сауып шерде күрешіміз. Карачай Алан Халк Бирлештикни Советини исполкомуну члени, Карачай Черкес Республиканы Халк поэты Мамчуланы Дина да сөйлешти. Ол этилген жумушка улу бага берди. Биздин миллеттин үстүнөн айткан заманда мени хаманда бир зат түшөдү эсиме. Улу ата журт казаватны көзүндө журтларындан айрылып, терстиктери болмай, 13 миллет Орта Азия бул Казакстанны башка жерлерине кум түзлөрүнө атылгандыла. Бизни миллеттен саны көптө. Кайдам бизни миллеттен борбайы улулада болган болурла. Алая Карачай халк биринчи болуп Москвага жол салып, кесине да башка азапка түшкөн миллеттеге да жол ачкан халкты. Ол зат эсиме түшсө, дүйнөнүн үстүндө бизни миллеттен оңлу миллет жокту деп кычырырым келеди. Бизни миллеттин үстүндө бир шарты унутуп кояды. Санет мегеллиги, бурулу көллүлүгү болгон бир заты барды. Бир да ишексиз биз улу алан крал болгон сагманда, көлүбүз улу болуп, кесибизден кичелеге болуша үрөнгөн болурбуз да, ол зат каныбызга сиңип калып, кесибизге тынчлысыча кайгыра билмейбиз. Алая керек күндө бизни миллетче биригип өргө турган миллет барды дүйнөдө деп айталык түлме. Ол себептен айтырга излегеним. Бизге көп бизни жамагат бирлештигибиз көп ишеткенин Маблайда тамадабыз, бачамабыз айтты Сулейман Хажи. Ол этилген затны жартысын айтканын да Анзор бегитти. Алай болса да этилген затка энтте де мени кошарга излеген затым барды. Бизни миллетке бүгүнлүктө эң бек керекли зат биз аңлаганга көрө адам саныбызны өстүрүүдү. Быйыл август айыны аяк сүрөмүндө Карачай Алан халкынын съезди бардырылыкты. Районлорда, шаһарларда жыйылууга этип съездге делегатлар сайлагандылар. Бүгүнлүктө аңга азырлануу барады. Халкечилени Зумрат Бусталлан Али жаңылыкла. Карачайны эскерлеринин бири Курзуктун башында 35 метр бийиктиги болгон Алан Кала иштене турады. Иш калай барганын үстүнөн Карачай өзөнүнөн Жанкөз Ланымединанын репортажында караңыз. Карачай милletine тарих терегини тамырлары терең деле күчлүүдүлө. Алалла болгон замандан калган калала, клисала эмда тарихибизди кең ачыклаган маганалы затла сакланганлары ул затлага толу шагатлык этедир. Хар милletine тарихи башкача, клисаларыбызны калаланы да энчиликтери барды. Сөз чүнчө челлени ингушуланы калаларыны башлары китче жабык эсе, бизнеклени башлары кең ачык болгондулар. Тарихибизни билмеген да билирче, аны була эги таныш болурча деген нүзүр була Карачайны эскерлерини бири Курзукта улуу кала иштене турады. Аны ишлеткен милletибиздин оңлу жашларынын бири өздөлөн Мусаны жашы Алиди. Биринчи ташын салып, курулуш ишлери башлангандан алга республиканын башчысы Темрезлан Рашид жамагат политика кулулукчуларынын бир каумлары эмда өздөн улуу булайга келип, этиллик затларын ачыклаган эдилер. Иш бек кызуу барады. Кыска замандын ичине 17 метрден асламы ишленгенди. Кавказда эм айрыу жерлерине бири Карачай өзөнүнө келгенбиз. Курзук элинин башында бу аламат кала ишленеди. Бүгүнлүктө 17 метр этилгенди. Бошалса 35 метр бийиктиги болокту. Бу каланы кайсы жанынан да карасаң да көрмөйүн коярык түлсө. Бир күчтүү иштер эле жашлан, не бийик жок, не баскычы жок.
тоқтаусыз. Біздікіле де ташын, суын, ағачын жетішіміне тындырып тұралы. Әрттен де 8 сатты ішке чықалы, еңгірді 8-ді бошайлы. Әбетлері де 1 сағат. Тоқтаусыз. Кіраны да, пагурушшігі де заны тындырып тұралы. Мұрат бір айтығыз мая барбыз да қуаным, ұзақтан да көріңген әрі ұзат. Бірді бек жүрегі біз көлтүрлі бала келген біз. Сіз қалай көресіз, не тез? Бек аламат, бек ашы. Өмірлік кетілген рәт. Лагистаннан әвар қамнашылар, шербет әтуралы. Ташын салғалы, алы салып берісін лағыда. Милетіміз жақ қаты, ташыта әмай қаты, бек қаты қала болды. Көп жылдан әсетіне болды тұрлық дүрмеген. Бек ұзақтан бек әру бек әшкі көрініп дүрін. Мейк әру. Бұл тауларымыз ша. Қаты әру. Денеңділі милетіміз ша. Ұлы жүрекіне ұлы қала болдық дүрін. Аллах саулық берсін, мамын әттіре тұрған жашқадан, әте тұрған жашқадан. Бұл өмірге милетті ескентмей бұл бек демеңгілі бек әрі башқа олылықты. Иш барат, бардарю, бардашқы. Құрылыш ішлені тыншылысы чабардырыр үчін Дагестаннан ұсталаны чақырғандыла. Ала бұлла жұмышыны бірінші кері әтмегелері себепли харнені демеңгілі бажарадыла. Меня зовут Магомед Багаудинов, я из Дагестана. Мен Багаудинов Магомед Дагестаннан келгенме. Мыңа ұшаш қалаланы ішлей тұрғанма. Алая, бұ қала бір әрі қаты зат болықты. Нектегенге, лайны ташы гранит бек күчлюді. Жерні әріулуғыну хавасыны керсізлігіні сүннена сөз ба айтмақлық бек қиынды. Ненче жерде ішлеген әсемді бұлайдан әрі жер көрмеген ме? Насчет камня, насчет работы, насчет снабжения, обеспечения природы, люди, вот просто шикарное место, люди замечательные, вот очень даже замечательные. Вот я вот где только работал, вот, ну как здесь, вот, добрых, таких отзывчивых людей я не встречал. Природа просто шикарная. Вот. Природа, я не знаю, вода, вот что сказать. Ну, не описать, короче, если так одним словом. Меня зовут Имам Шамиль. Я приехал из Дагестана. Мен атым Имам Шамильді. Бері атам бұла келгенме. Ол ішлейді қаланы. Бек жаратама үйге кетеріміз да келмейді. Это все строит. Қоншы республикадан келген ұсталыға қан тәткелі де Дагестаннан келгендірі. Ала Қарачай өзеніне әріулығына, құрзықны табиғатыны кірсізлігіне сейірсінгенлерін, сұқланғаларын білдірділі. Вот наши ребята тут, каменщики, работают, строят такую красивую высокую башню. Башня, говорят, будет около 34 метров. Она очень красивая, говорят. Мен де құрылышчыла бұла бірге Дагестаннан келгенме, бұлайда ішлегелеге ашарығы теме, көбісіне кесібізіні қантыларыбызны хинкал, чуду, манты. Бұлайын әріулығына қарап той алмайма, әріулыққа хаваны кірсізлігі да қошылып, аннан да ұлы қуат береді. Иш қызу барады, әнді бұлай қалалар республиканы талай жерінде болдықтыла. Бізніча терен тамыры тарихи болған милетке аны ачықлауда, жақлауда мағанасы ұлы ішті. Аны әске алып, милетлені сағышын етіп, жұмышыны бажарғалыға уа сыймақтау ұлы Аллахтан болсын. Бұлай қалала, бұлайда бұ өзінде үш болдықтыла. Үш құланда, қартчұртта, әмді бұлайда құрзықта. Аннан сонра да әтілікті дейлі Аллах айтса бұлан ішлеп боша сала республиканы ішінден де талайы болдықты. Алайтта бұ ару тауларымыз, бұ аламат чекетлеріміз, шорқа суларымыз, аңға дама бұлай аламат қалала қошылсала табиғатымыз, республикамыз аннан да ару болдықты. Жәнкізіне Медина, Босталланы Али, жаңылықла Хурзуқ. Бұшу қапар. Қарачай милетіне тұлпар жашы белгілі спортшы Сарылан Руслан арабыздан кетті. Халкешлан Узумрат аны жашау жолыны әмді спорт жетішімлерінің үсінден қапар айтады. Қарачай Черкес Республиканы арм спорттан бірінші дүнияны чемпиону, арм реслингтен спортының ұстасы, СССР-ні еркін тұтыштан спортының ұстасы, РСФСР-ні милет тұтыштан ұстасы, Қарачай милетіне белгілі гөжеп жашы еді арабыздан кеткен Сарылан жашауыны жашы Руслан. Ол спортқа жүреге біле берілген жашауын аныбла байламлы еткен әдепілі намыслы таулы жаш еді. Аныбла ұшақта аңларға болуға еді. Ол әлін, жерін сүйген, жаш төліге үлгі болған аллай адам болғанын. Қайда да әлін есіңе түшмей қалмайды, терезел қаман десіңде болады.
Çıkan yerine tartmağın adam bir insan da olmaz. Üstünde. O sebeple hemen esimizden ketketim etmeydi. Hele meli bizge can avutavuz kolumuzdan çok çıkmalıkka köşet olmuyor. Karaçay şakarında Tromap saatte terizelge gelip hemen çoğuma adamım paydam. Anam bunda ayı geçlerim, karnaşlarım terizelde bir günde yaşayla. Sonra gelip ketketim etmedi Tromap. Армрестлинг спортну легендасы, ызыннан жарыгыз койганды Руслан. Аны тангалла жуук тең да, куру да жылы сөз биле сагынадыла. Белгилүү чемпион жаш Тебуланы Дахир да аны эске түшүрдү. Дахир, биз билгенден сен Русланды иги тааныйң, каллай жаныбыла тааныйң, сен аны бүгүн эске түшүрө эмне зат айталыксы? Мен иги жаныбыла тааныйм Русланды. Бизни республикага эң биринчи арын спорттан чемпион мира болуп Руслан келтирген эт медалынан сарылан Руслан болду. Ичибизден кетти. Аллах жандырлетсин. Русланды бек көп кыйын кергенди спортко. Курбар спортко да түй, борьбада да, национальный борьбада да, вольный борьбада да көп мастер спорта СССР, СССР болган Руслан. Ну, арм спорттан чемпион мира заслуженный мастер спорта России болган Руслан. Жаш төлөндө тренировать көп эткенди, эс көп бөлөйт, калай жашарга, нетерге. Бир 50-ге жуук мастер спорт эткенде чемпион Европалар бар, чемпион миралар бар ученикеринде көп ийгилик койгонду республикага. Мен эмен не ийгилик бар эсем ал жаш эткенде милдетибизге да, салой республикабызга да. 10 жылны бирге жүрүп турган бу соревнованияларга бек адетли ийги жаш эди. Көп затка дөрөлөйк, бизден тамадарак эди жылы да, бизден эс алга күрөшүп башлаган эди бу спорт менен. Не жаны булады ийги жаш эди, адетке да, намысга да, динге да. Көп затка да өрөнгөнбүз андан замансыз ай ичибизден кетти Руслан. Бек кыйынды чемпион мира болгон бул спортту бек эмен кыйынды да. Кар эрте мен сайын күн чыккынчы саат 5:00-де 6:00-да туруп чабып диета олтуруп көп затлардан кесиңи тийип иңирде эртерээк жатып спортзалга күнүнө 2 кере жүрүйек. Кайран бек кыйын спортту бул. Яны үстүндө да Руслан эң биринчи келтиргенде Савлай дүйнөнүн чемпиону бул карабу республикабызга. Да даже Савлай Россияда да один из первых. 91 годто башталганда Россияда. Бул уже 93-де чемпион мира болгон эди. Менден сура да бек көп жаш тааныйт аны. Бул республикада барбыз да только эки жанынан тааныйбыз. Бул куру бул спортто болмойт. Борьбадан да жашла бир да көп тааныйлы барбыз да бек сүйөйк Русланды. Көп зат көрөнгөнбүз кесимден да эги жаш эди, акылды жаш эди, намыслы жаш эди. Өсүп келген төлүгө да көп затка эги зат көрөткөн эди Руслан. Дүйнөнүн арм спорттон талай кери чемпиону, улуу жетишмелери менен миллетибизди сыйын мийикликке чыгарган Русланды аты өлүмсүздү. Ол арабыздан кеткенликке, аны жумушу халкына эткен таза куллугу өмүрлүккө жашарыкты. Хал кечилени Узумурат Босталлан Али жаңылыкла. Адыгехабль районунда базалланы 9-чу спорт оюнлары өттүлө. Апсула элде өткөн эрешүүлөргө куру биздин республиканы болуп калмай, Эресейин да талай республикасыны эмде Абхазиядан келген спортчулар кошулган эдиле. Толугураак хабар Жанкёзлана Медина айтады. Адыгехабль районунда Апсула элине каты адамдан мешнадан толуду. Былайда Алашара жамагат бирлеш кураган 9-чу спорт оюнларына келген адамдын учу кыйры жокту. Улуу сахна этилип белгили абаза абхаз артистле төгөрүккө жырлары ба тепсеулери ба кубат салып турадылар. Адеттече эресени жер-жеринен келген спортчулар таш аткан, жыжым тартуу, аны кибик миллет оюнлары ба жыйылган жамагатты сейирсиндирелди. Спортчуланы көбүсүнө курламдан эсе бири-бири ба таанышканлары багалы эт. Келген биз конокко абазаллага, абазаллан эметип, сыйлайла карайла. Жеребец карачаевский породы, половину кровленный. Россия, щедрая душа. Уандык, хорладык. Спорт оюнлар жыр тепсе усал күнү узагына барды. Жыйылган жамагат ыраазы болгонлар беттеринен таанылы эди. Андан соң байрам Черкес шаарында амфитеатрга көчтү. Былайда белгили абаза артистле кесилерин белгили жырларын жырладыла, тепсе коллективдери тепседиле. Мен бүгүн абаза күндө көгүстүргезлигимме калай немелерибиз барды, адетлерибиз, намысларыбыз, калай аняларыбыз, акцияларыбыз бар эле. Калыйды бизни тепсеүбүз, калай эле адетлерибиз. Мен
бүгін кошара деп Абазинский теп сөйгенме неме кечүрүйме Шыбзухов Ахмет Амырбеевичке булай күлі көбіз болсула бізде бай барбызда бір-бірізін біліп мен бүгін көп адамны білгенме кесімі бай егечілеріме қарнашларымы. Жашыл айрымканда ол күн абазаланы миллет кол ишлерин, жашауга жаралуу турмуш затларын, сауыт сабаларын, темирден агачтан этилген затларын көрүүгө болдук эле. Былай жыйылуулар миллеттен арасында шоктукму туудурадылар. Амфитеатрда жыйылган жамагат байрамды бек жаратканларын, артистлерин биргелерине жырлаганларынан да аңгарга болдук эле. Сахнага чыгып кар сүйлөшкөн да бул байрамны ызы калың болсун дейли. Карнаш абаза миллетке бизде алай болгон излегенибизди билдиребиз. Жан көзүнө Медина Мыксы Артур Мукафринат жан Спорт жаңылыклы. Биздин республикада шахмат спортула күрөшкөн жаш адамлар көптүлө. Ар курулда спорттун түрлүсүнөн эрешүүлөргө катыша хорламлы боло тургандарыбызда саны аз түлдү. Артыксыз да быйыл Жөгөтөй аягында жашлабла кызла кишиге ал бермей биринчи орулланы барында алгандыла. Аны сүнөн Халкечланын Зумраттын репортажында айтылады. Биздин миллеттер республиканын ичинде шахмат спортула бүтө үйдөгилери биле күрөшкөнү көптүлө. Айбазла Назарина, Зимфира, Зураб, Ибрагим, Эмда Ислам аланы бирлердили. Республиканын биринчилигине аталган эрешүүлөрдө ала биринчи орунга ээ болгандыла. Кече заманымда анам үйрөткөндү, бул шахматный фигура жүрүрчө вот калай ар фигура жүрүрчө анам үйрөткөндү. Аны була үрөнгенем, но былай ойнайма дерчи, ойноп киши биле ойноп көрүшмөгөм кече заманымда. Заман өттү да, таможняда иштеген заманымда анда былай турнирчикле болой эле анда былай көрөйм кесим күчүм дедим да, бир эки көрүшүп көрүшүп, ну и анда да бир зат чыкла болдула, аны була унутулду, заман өттү. Пандемия деген заманда ишлерге нечлейк деп турганыбыз ба, сабиле да үйде, дистанционное образование деп чыккан эле. Мен да үйде шахматла болуп көрөйүк дегендикте сабиле да көрөйүк деле да бизде ойноп көрсөм бир эки айдан уже мени хорлоп да берет эле жаш чыкла. Аны була көрөйм. Калай иги ойнойлем, аман ойлем, ойнойлем деп тренерлерин издеп көрдүк, далада барды пахмылчуклар дедиле да. Аны була тармашып, күрөшүп, ну энди андан мындан да тренерлерин да кайсы керек ийсе да аны да издеп табып, калай чыгымда карушукпалла, калай чыкса кошорго керекти, ар затты издеп неметип күрөшүп, мабылайда тренерлерине неметем биринчиси Захарупал, Иван Георгиевич, потом Михаил Юрьевич, потом вот основной вуз Абреков Муса. Ол ма жан ауртуп, оман беги күрөштү биздин клубда. Шахмат спортта ул жетишимдиги жетер үчүн ишексиз да аңы билим болум керек болады. Биз хапар айткан кызла ба жашла да бул спорттан ул жетишимдиги жеткендиле. Хар кошулган эрешүүлөрүндө биринчи орунга ээ болуп, миллетибиздин атын мактауга айттырып кайтадылар. Айбазланын уулу үйдөгүлөрү республиканын тышында да көп башка жерлерге барып халкыбызга эмне республикага сый келтиредили. Халкечилени Зумрат Диналаны Алла Бусталлан Али жаңылыкла. Курметтүү жамаат, бүгүн энте 17 саат бул 30 минутта эңерги берүүлөрүбүз болуктула. Алада түрктө жердештерибизге барганыбыздын үстүнөн берүүнү көргөздүрүкбүз. Андан соң саугага жыр деген берүүгө карарга чакырабыз. Муну ба жаңылыкканы бошайбыз. Сау калыгыз, эсен көрүшөйүк. Жайгы чиллерине ысы күнлөрү кеслерин көргүзөдүлө. Гидромет центр билдиргенге көрө республиканын жеринде күндүз орто тергөөбө 23-28 градус, кечеси да 14-19 градус болукту. Черкесск шаар була аны түгөрөгүндө эледе 26-28 градус, кечеси да 17-19 градус болукту. Хава болун түрленгени себепле МЧСны колдукчулары адамларны сактыкка чакырадылар.